Ушул жылдын башында, тагыраагы сентябрь айында, Президенттин кубогунда жалпы улакчыларга коомдук ишмер Билим Майнаев агабыз умра сертификатын берген, тагыраагы Комфорт плюс пакети менен улакчыларга сертификат бергендигин көргөнбүз. Мына азыр эл аралык аэропорт Манаска келип отурабыз. Бул жерден улакчылар умра сапарына кандай даярдыктар болуп атат, кандай сезимдер болуп атат, чогуу биз менен бирге көрөлү. Аябай толкунданып атабыз улуу жолго чыгып атканга. Бул сезимдерди сөз менен жеткириш кыйыныраак. Ошо дүйнөнүн эң ыйык жерине баратабыз. Аллахтын каалоосу менен ошол күн келип, буюрса, Медина шаарына сапар алып отурабыз. Ниетибизге Алла жеткирди, баарысын ушундай ниет кылганбыз. Кудай Таалам буйруп койгон экен, ошо буйруган жака баратабыз. Биринчи жолу баратабыз ыйык умра сапарына. Ошо Кудай буюрса, жалпы командабыз менен аман эсен барып келейик. Өтө кубанычтабыз. Ушул күндү көрүп өскөн Аллах Таалама чексиз шүгүрлөр болсун. Жакшы ниет менен баратабыз ыйык умрага. Биринчи жолу баратабыз. Сезимдер өтө жакшы болуп атат. Кылган дубаларыбыз кабыл болсун баардыгы. Жана Билим мырзага жана Лидер Умра компаниясына ыраазычылык билдиребиз команданын атынан. Аллахым жоктон бар кылып бизди жараттың. Көрүүчү затсың, угуучу, билүүчү затсың. Жашоодо биз жасап каталык, сыноону билбей.